Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор. Биз бүгүн Ноокаттын центринде, Мирмахмудовдо турабыз. Мирмахмудовдон кайрадан эле шум бала чыкмакчы. Жалпыңыздарды бүгүнкү жума күнүңүздөр менен, жума маарек болсун. Шум бала, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, Расул ака. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы, жумалар менен? Секин, рахмат, ака. Аттын дагы красавчиги келип калыптыр. Гүлү. Аттын гүлү. Гүлү. Пай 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 деген ушул. Пай пай деген ушул. Пай пай деген ушул. Өткөндө двухсотка деген ат чыгардың эле ошол. Ака, экөө тең кетти. Двухсотка ham Валиев, ошол ham кетти экөө тең. Двухсотка менен Валиев кетти. Валиев кетти. Ордуна гүлү келди дедиң, эмнеси келип калды? Ордуна, ака, совсем күчтүү бир нерсе чыгарабыз. Жашы болсо, ака, 4 жашар жаңасы. 4 жашар жаңасы. Жаңасы. Мына келип, ака, немесин көрүп коелу эле, тишин, мына, үстүндө жок. Тишини. Мына, бүт бүтүн көрдүңүзбү? Мына жок, мына, көрдүңүзбү? Мына жок. Жаңасы экен да, жаныбар. Аттын гүлү деп калдың. 4 жашы. 4 жаш, ака. Жаңасы. Жаңасы экен. Мынакей, көрүңүздөр. Бул эми кайманаты кандай болду аттын? Кайманаты, ака, карга. Карга. Карга кайманаты. Тил ала кой. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Расул ака, нак дыйканды ат, ака. Дыйкандардан келдиби? Нак дыйкандын, нак дыйкандын аты, ака. Мынакей, көрөлү эми, туугандар, сиздер менен чогуу. Секин, бол, бол, бол. Бул жылоо менен эле экен жаныбар, а? Мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эл тараза, эл сынчы, эл бааны берет. Мына, аттын мүчөлөрүн байкаңыздар. Көрдүңүзбү? Ат Сатканда атат өзү. Зарда жайында экен ат да. Зарда миң. Эми бул Ака, кулундугунан бери алган экен. Кулундугунан бери. Өзү полбон экен, ака, туурусу. Анан белим ооруп атат деп мажбурлуктан сатып атат, ака, туурусу. Сага келип калды. Мага келди. Мына алып келип токтоткула атты. Эми калта жылоолоп койчу битте. Калтамды. Болду, ушул жерге. Болду, болду, болду. Ушундай токтотчу эми. Ушул жерге токтоткун. Так, токтот. Эми мына көкүрөктү караң, Расул. Көкүрөктү. Мына карап туруң, ака. Мына караң, ака. Мына сынды караң. Көрдүңүзбү? Мынакей, көрүңүздөр. Машалла, ака, машалла. Токтот, ушундай эми мындай мүчөлөрүн тартып коелучу эми, көрүңүздөр. Бири бирден бастырган чаткаяктары менен көрсөтөт. Туяктарын тегеретип тартып коелу узактан жакындан көрүүчүлөргө. Мынакей. Эми секин бастырчу эми чаткаяктарын. Бири бирден бастырган чаткаягын көрсөтүп койсун. Аттын мына жылтыраганын көрүп атасыздар. Ат жакшы таза ат экен, а? Буюрса. Ислам, аттын тазасы келип калыптыр, а? Кан өтө таза. Таза кандуу. Эзилген эмес. Породасын кандай деп келди? Болду, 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 көп таппа. Болду, болду. Болду. Жаныбар. Секин. Камчысыз эле. Без камчы. Секин, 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 болду, секин. Өзү мына чабандоз канчада окуйт негизи? Бул эми 9ду бүтүп атат быйыл. 9ду бүтүп атат. Буга бу чабыш эле болсо болду да. Секин, секин, болду, болду, болду. Только чабат. Только чабат бул. Секин, так. Ака, кудай кааласачы, галаларга ака. Бемалал алып барып сала берет. Мына атты өзүңүздөр көрүңүздөр, байкаңыздар. Секин бастыр эми. Риза чаппа атты эми ысыкта мындай. Анан боюна келсек, ака, 1.70 плюс. 1.70 плюс. Дагы 2 сантиметр түшүп берем. 1.68 өлчөө боло берет. 68ге. 68 өлчөө боло берет. Мына колго жоошпу эми, мындай мүчөлөрүн кармап. Нерге токтоттум? Бери. Так. Кармап, мындай көрсөтүп коелучу көрүүчүлөргө. Мына 68ге өлчөө болот. Өлчөө боло берет. Тени башына, жебишине жооп бересиң. Ар жогуна, ака, кудай кааласа. Аттын эми улагыны, үйрүнү кандай деп берди, Ислам, өзүң айтчы. Ака, үйүргө кое элек, туурусун айтсам. Үйүргө коюла элек. Үйүргө коюла элек. Бирок улакка, ака, бемалал алып барып сала берет. Улакка бемалал алып барып сала берет. Улакка барып сала берет. Сала берет. Улак кандай улактарга салынып чабылыптыр? Кайсы жердин аты? Ака, шу жердин эле аты. Месин эле, Ноокаттын эле аты. 68ге өлчөө болот. Өлчөө болот, ака. Карга деп келдиби же өзүң карга деп койдуңбу? Карга деп коюп койдум мен. Эми мындай секин бастырчы, узактан жакындан көрүүчүлөргө. Секин бастыр. Көмө кылбай, какпай эле мындай. Жөн эле бастыр. Коңшу мамлекеттерден көп көрүшөт. Жакшы чыгарылыш тартуулайлы мындай болгону болгондой секин бастырып эле. Ат башын таштабайт экен. Өзүнүн алып жүрүштөрү сонун экен, э? Так деп болду. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Мынакей, өзүңүздөр байкаңыздар. Эми карга кайманатындагы аттындагы баасыны чогуу уксак. Секин эле мына Исламдын алдына токтот эми, баасыны сурайлычы эми. Ислам. Карганын баасын айт эми. Ака, ончолук кымбат койбойм, ака, туурусын айтканда. Талаша турган эле бул дагы? Турган эле цена. 6,5 миң доллар. 6,5 миң доллар. Ооба, 6,5. Сүйлөшүүлөр, доставкалар болот. Бар жок. Өткөн күнү эми, ака, жеткирип, мындай курсан кылып койдук. Кайсы жерге жетти ошол? Ошо границага чейин. Границага чейин барды. Ака, мындай да, магачы даңгал болсочу, тарс тарс этип ишти кылган болсоң. Тарс тарс акчаны саласың. Карап отурбайм. Тарс. Сразу болду. Сразу жүктөлөт. Ооба. Ону мындай дейилбейт, болду. Кудай кааласа, мына көрдүңүздөр. Эми шум номерлерди айтып өтсөң. +996. +996. 555 менен. 555 менен. 30. 30. 19 30. 19 30 номери менен байланышасыздар. Эфирде шумдан карга болду, туугандар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Карганы колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.